Анан мына айыл банктан 6% кредит менен, 7 жылдык мөөнөт менен алдык. Өтө жакшы жардам беришип, эч кандай бир кыйынчылык жок, уяк буяка жүгүртүрбөй, тез эле документтерди бүтүрүшүп. Мен Төмөн айыл өкмөтүнөн, Ош областы, Араван району, Төмөн айыл өкмөтүнөн келдим. Өзүм дыйканчылык менен, основной чарбачылык менен, фермер хозяйство менен жумуштанып алектенем. Бул тракторду өткөн жылы биздин Баткен областынан кошуну айылга, Карван айылына бирөө апарган экен. Биздин Төмөн айыл өкмөтүгө барып, жер айдап, ошол жерде көрдүк. Аябай сонун, жакшы, ыңгайлуу иштетишке. Жакшы натыйжаларды берген үчүн ушул тракторду кызыгып, сураштырып, ушуну таап, ушул жерден келип алып атам, насип экен силерден. Кудай кааласа, мындан кийин дагы буларга дагы клиент силерге чыгат, келет. Бул трактор эми жаңы келип атат, жаңы биз жака өттү. Бул биздин Ош область, биздин аймакка эми бирин серин барды бул тракторлор. Кудай кааласа, мындан кийин көбөйөт. Анан мына айыл банктан 6% кредит менен, 7 жылдык мөөнөт менен алдык. Өтө жакшы жардам беришип, эч кандай бир кыйынчылык жок, уяк буяка жүгүртүрбөй, тез эле документтерди бүтүрүшүп, мына сезонго, эң негизги сезонго тездетип беришти. Кудай кааласа, бизде мындай кар жок, эгин тигин башталды. Насип кылса, мынабы февраль айынан баштап эгин башталат. Кудай кааласа, февралдан баштап мартка өткөндө картошка, буудай, арпа себилиш башталат. Жазгы эгиндер уже бизге кетти. Беделерге даярдаш, жер айдоо бизде башталды.